Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, мекендештер, кандайсыздар? Амансыздарбы, сак саламатсыздарбы? Экран астында турган келишкен кунанды көрдүңүздөрбү? Мына ушул кунан сатылат, туугандар, сатылат. Тез арада акча керек дейт, сатылат экен. Жаккан болсо байланышыңыздар. Биз кунанды азыр жер чыла болуп атат. Ары бери кыйналбайлы деп ушул эле азыр астык, туугандар. Атты байладык. Бул сатылат экен. Азыр мен тактаймын. Кунан болуптур бул. Туяктары кара туяк экен, тик туяк, көрдүңүздөрбү? Анан мунун атасы же энеси данчак дейт. Кыскасы, бирөөсү данчак, бирөөсү кара байыр экен. Азыр мен тактап сураймын өзүнөн, каяктан алган, каяктан келген, бойлорун да өлчөй элекмин дейт. Бирок аттын чаткаяктарын, көкүрөктөрүн көрдүңүздөр, а? Данчак өңү да данчактындай сары өң экен. Мына тумшуктары кара, көздөрүнүн айырмасы кара. Мындайча күрөң цвет, чаң цвет мурдулары мындай. Баягы штормдун өңүнөн. Азыр көрүп атасыздар, э? Боюн өлчөп көрө элексиз эле? Боюн өлчөп көрө элексиз. Канча? 1,60 чыгабы, чыкпайбы? 1,60 чыкпайт, а? Кай жерден алгансыз муну? Сокулуктан алган. Сокулуктуку. Тай. Сокулуктун сиз алганда кунан болуп калайын деген экен да. Бул кунан толгонбу же толо элекпи али? Кунан толгон, а? Так, кунан толгон. Сиз алганда ошондо бирөөсү данчак, бирөөсү кара байыр деген, ата энеси. Энеси, атасы кара байыр деген. Эстен чыгып калды. Энеси кара байыр экен, кара байыр, бирөөсү кара байыр, бирөөсү данчак деген да. Бирок мүчөлөрү окшошот экен, а? Ооба, мүчөлөрү окшошот. Мындай кара байырдыкындай мындай көкүрөктөрү кеңири, тумшуктары кара байырдыкындай экен, а? Кулактары, баштары, аркасынын жатышы, о, желкесинен мындай кара сызым мынтип желкесинен кеткен сызым данчактыкындай экен, э? Жалдары бир аз суюгураак экен мында. Данчак айгырды койгонбу дейм да кара байырга, болбосо. Бизде көп данчак айгыр колдонот го. Жок. Энеси может кара байыр, атасы данчак болгон. Бул эми белгисиз болуп калыптыр да. Бирок смеш. Смеш, ооба. Бирок зор түшүптүр, э, мүчөсү, а? Мүчөсү зор түшүптүр. Баягы кашкасы болгондо вообще күчтүү болмок экен да. Кашкасы болсо. Бул кашкасы жок экен, бирок нак талбандар мине турган ат болот окшойт. Мүчөсү толук экен, туугандар. Мунун баасы канча эми? Акырын шыбыраңчы. Баасын 90 000. 90 000 сурап атасыз, а? 90 000 сурап атат. 90 000 сурап атам, сүйлөшөбүз дейт, туугандар. Мына ушул. Данчак менен кара байыр чалыш мингиби, минге эмеспи бул? 5-6 жолу минилген. Колго жоош, жаш бала теппейби? Жоош экен, туугандар. Сатка коюлуптур, 90 000 сом кеми бар дейт. Байланышып көрүңүздөр. Жетелексек чыла болуп атат. Короонун асты эле курук экен, туугандар. Курук экен. А так ден соолуктары тазабы? Ден соолук, жеген ичкени жакшы. Буттары тазабы? Буттары таза. Баягы жетелеп көрсөтпөсөңөр, буту тазабы деп сурашы мүмкүн да. Буттары таза, таза. Келсе көрөт да. Так. Даректи кайталайбыз. Чүй облусу, Сокулук району, совхоз Фрунзе айыл өкмөтүндө Студенческое, кайманаты Конезавод деген айыл бар, туугандар. Объездной боюнда. Ушул жерге келип өзүңүздөр жетелеп көрө бересиздер. Сарайда, туугандар. Машалла, сөз жок. Мүчөлөрү мага жакты.